Биз президентибиз Садыр Жапаровдун жүргүзгөн саясатын колдойбуз. Камчыбек Ташиевди, УКМКнын чоңу, ошону да колдойбуз. Ошон үчүн баардыгыбыз Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевди колдойбузбу, жигиттер? Колдойбузбу? Булардан бөлөк эч кимдин бизге кереги жок. Ушулар бизге кан болуп, ушулар бизге башчы болуп, Кыргызстанды өнүктүрөт деп ишенебизби? Ишенебизби? Ар дайым биз ушуларды көздүн карагындай сактайбызбы? Кыргызстан тынч болсун, кыргыз мамлекети өнүгүп өсө берсин. Ошого биз Камчыбек Ташиев менен Садыр Жапаровго көмөк көрсөтүп, салым кошобузбу? Алла ыраазы болсун. Ушу жерде эл топтолгон, эл Жалал Абад областынын арт театрынын алдында топтолуп отурабыз. Мына МПшниктерге кайрылуу жасап коебуз. Жөн жүргүлө, болду, ырыңар бүттү. Эми закондоштурбасак, биз кыргыздын жигиттери чыгат, 40 жоло чыгат. 40 жоло чыгып барып, эсиңарга койгондо гана өзүңөр келесиңерби? Токтоткула, Кыргызстанда тынччылык болсун. Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиев туура саясат кылып атат. Ошол саясатын ишке ашыра берсин, биз ошолорду колдойбуз. Рахмат. Бүгүнкү чогулган эл тынчтык үчүн. Биз эл мененбиз, биз эки тарап болуп бөлүнбөйбүз. Кыргызстаныбыз буюрса оңолот. Биз ошого ишенебиз. Камчыбек Ташиев, Садыр Жапаровду биз колдойбуз. Ошол үчүн ушул жерде эл чогулуп келдик. Кыргызстандын тагдырын, ушу эки инсанды колдогон үчүн келдик. Колдойбузбу, кыргыз элин? Колдойбузбу? Алга, Кыргызстан! Алга, Камчыбек Ташиев! Алга, Садыр Жапаров! Рахмат. Урматтуу кыргыз элим, бүгүн Жалал Абад шаарынын тургундары, энелер, эжелер, спортсмендер чогулганын бир гана максаты — Кыргызстаныбыздын бүтүндүгү. Бүгүн биз мекенибизди эч кимге тебелетпейбиз, ички душмандарга жол бербейбиз. Бүгүндөн кийин Кыргызстанга ким көз ачса, ушул МПшникке айтып өтөйүн, аларды урматтуу Садыр Нуркожоевич, аларды камаштын кереги жок. Аларга бир гана жаза — жарандыгын алдырыш керек, жарандыгын. Ошондо мекендин кадырын билет. Бизге, Кыргызстанга, бекем ден соолук керек, биримдик керек, ынтымак керек. Биз, Садыр Нуркожоевич, сиздерге элдин бир гана талабы ушул чек ара маселелерди ушул Өзбекстан менен, Тажикстан менен бүтүрүңүздөр. Экинчи, ушул армияны күчөтүп атасыңыздар, ушул ишиңиздерди улантыңыздар. Биз, кыргыз эли, дайыма аркаңыздардан туруп беребиз. Биз саясатыңызды дайыма колдойбуз. Колдойбуз Садыр Нуркожоевичти.